Жаңы Атмайдан сокулукту көздөй бараткандагы стационардык посттун бет маңдайына курулат. Мамлекет башчы жаңы ипподром көп функционалдуу болот деди. Айтымында ичинде кафе, ресторандар, мейманкана, ветеринардык коркана кошо салынат экен. Ал Аккул Атмайданын жаңы курула турган имаратты түптөө үчүн мезгил кутучасын салды. Атмайданда көкпөрү оюндарын көрүү үчүн 10 миң орун, ал эми башкы Атмайдан 20 миң орунду болору мерчемделүүдө. Мурдагы Атмайдан 3000 кишини гана сыйдыралчу, аны жакшы билесиздер. Ал ипподромдун аянты болгон 57 гектар болчу. Жаңы ипподромдо мына бул жерге биз сиздер үчүн 215 гектардын тегерегинде жер бөлүп бердик. Жол тыгындарын азайтуу максатында көкбөрүнүн финалы шаар четине уюштурулду. Айдоо жердин үстүнкү катмарына кум сеп, көрүүчүлөргө орундуктар даярдалган. Алгач чакан театрлаштырылган программа тартууланды. Көрмандар көптөн күткөн беттеш. Оюн алдында эрендер менен көрмандар алакан жайып бата тилегени көкбөрү оюнун өзгөчөлөндү. Ушу тапта даңкы алыска жеткен оюнчулар жогорку лигадагы ынтымак, достук, Сарыөзөн, Мурас, Ийгилик жана Ысык Ата командаларына бөлүнгөн. Көрмандарга курамдагы аттар чавандестердей эле белгилүү. Жаныбар беттешти жеңүүдө маанилүү роль ойнойт эмеспи? Финалдык кармаштын биринчи бөлүгүндө эсеп ачылган жок. Оюн аябай кызуу болуп атат. Эки команда тең бирдей болуп атат. Күтөбүз, буюрса бир минимальный счет болот деп ойлотобуз. Мен жаңы эле келдим Самурдан, бирок мен өкөнө тең эле тең каалайм. Мен өзүм калыстыгым боюнча. Оюн экинчи бөлүктө кызыды. Достук Салымды биринчи салса, көбөтпөй ынтымак эсепти теңеп, 3-1 менен алдыга озуп чыкты. Достук эсепти 3-2 кыскартканы менен убакыт жетишпей, ынтымак командасы республикалык турнирдин чемпиону аталды. Бул Достук командасы өзү күчтүү команда. Кудай таалам бизге буйрук койгон экен, биз жеңдик. Жаңы ипподром, конечно, керек да. Кыргыз элибиз көкбөрү менен сыймык таратта. Көкбөрү көрмандарыбызга жакшы ипподром керек. Өткөнкү группалык оюнда утулуп калганбыз Достук командасына. Бүгүн дагы коркуп чыккабыз негизи. Аттарыбыз дагы трамвайлар, конат менен эле чыккабыз. Оюнду жакшы жүргүзгөн айдын-айдын аттар да, биздин айдын-айдындарыбыз күчтүү болду. Балдар да жакшы деп берди. Акыркы убакта улуттук көкбөрү оюнуна кызыккандардын саны көбөйгөнү байкалат. Ири мелдештерге футбол көрмандарындай эле доолбас менен келе баштады. Оюндан кийин эрендердин кийимин сурагандар кадыресе көрүнүшкө айланып баратат. Көрүүчүлөр үчүн акы төлөнүүчү транспорт уюштурулуп, коопсуздук эселеп күчөтүлдү. Айта кетсек, быйыл көкбөрү турнирине жогорку лига, 1-2 лига жана ардагерлер лигасы болуп жалпы 40 команда катышты. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Нурмамбетов, Ала Тоо 24.